Зико, сенде одеял барбы? Жастыкчы? Эч качан одеялга муктаждыгым болгон эмес. Жумшак нерселер эркекти жумшак кылып коет. Зико, сен жаш балдар менен сүйлөшкөндү билбейт экенсиң. Мени эң начар караган адам сен болдуң. Жана ошондой эле. Жок дегенде жомок айтып берсең, керек болсо жинде адам дагы билет жаш балдарга уктаардан алдын жомок айтып берүүнү. Эч качан жомокторго муктаждыгым болгон эмес. Эгер бир окуянын китеби бар болсо, анда ал окуяны айтып берүүнүн кажети жок. Мага жомок айтып берсең, сенин жиниңе тийбей жатып уктап каламын. Макул, бир окуяны айтам. Жападан жалгыз ушул эле окуяны билемин. Айтканга татыктуу окуя. Ал кезде манка саккан сага окшош келесо элем, бирок бала элем. Ал заманда чөптөр мындан да жашылыраак эле. Ошол учурда өтө көп санда тоголонгон көттөр келди. Атам бизди сактап калды, бирок өзүн сактай албады. Атамдын аркасынан апам жинди болуп асынып алды. Бир жылдан кийин карындашымды жоготтум. Көттөр баарын тартып алды. Энең дурайын, мен бул ар бир көттү өз колдорум менен тозокко жиберемин. Бул жатаарда айтып бере турган жомок эмес го, Зико. Бул менин өмүрүмдөгү эң... Бул эмне? Алар чыгыш тарапка баратышат. Биз бул жерде коопсуздуктабыз. Алар кайтып келди, шаар тарапка кетишти. Бул мени деп болду. Көттөр менин артымдан келип, бирок шаарды жок кылышты. Менин айымдан болду. Кандай гана көт болбосун, мен ага ок киргиземин. Бул эмне? Бир аптага жеткен тамак аш, суу жана курал. Батыш тарапта 32 километрден кийин шаар бар. Ал жактын адамдары жакшы, сени багып алышат. Бирок Зико, мен сени менен кетким келет. Мен сага жардам бере алам. Эч качан жардамга муктаждыгым болгон эмес. Эгер бирөөнүн колу керек болсо мына бар. Эгер бул аздык кылса мына бар. Эгер бул эки балакай эптей албаса, мурдум жана тапанчам бар. Жана дагы башымда базар жок шляпам бар. Зико, мен сага токто дейм. Сен эмне көттөрдү да библиясын жоготкон жалгыз адаммын деп ойлойсуңбу? Анда мени жакшылап ук, мистер көт айрыгыч. Бир эле сен эмес, мен да библиямды жоготтум. Бирок биз бириксек аларга каршы туруштук бере алабыз. Эми кайсы тарапка барабыз, Зико? Мен жүздөгөн көттөрдү өлтүргөнү даярмын. Жок, миңдеген, жок. Акырын. Бул жака келсең, башыңды көтөрбө.